Президент Садыр Жапаров апрель революциясында курман болгондорду эскерди. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 7 апрелде апрель элдик революциясында курман болгондорду эскерди. Атап айтканда, улуттук тарыхый мемориалдык комплексинде өткөн иш-чарага Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакеев, Министрлер кабинетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын президентинин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров, экс-президент Сооронбай Жээнбеков, Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Адылбек Касмалиев, Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын башчысы Замир Карыракиев, эмгек социалдык коргоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максудов, президенттин Чүй облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Канат Жумагазиевтер катышты. Алар 2010 жылдагы апрель элдик революциясынын баатырларынын мемориалдарына гүл коюп, курман болгондорго багыштап Куран окуп эскеришти. Ассаламу алейкум ва расулиллах. Жараткан Аллахым окулган Куран аяттарынын сааптарын мына ушул жерде жаткан биздин шейит болуп кеткен аталарыбыз кечинки 7 апрелдеги окуяларда ушул жерде шейит болгон бир туугандарыбыз жана башка кечеки Баткен окуясындагы бүтүн шейиттердин арбактарына багыштаган болду. Кудай Таала жаткан жерлерин жайлуу топурактарын торкоо кылсын. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар бирахматика я архамар рахим.